анда эмесе сиздер менен стамбул шаарынын набережныйын издегенче мен сіздерге қан диабетинен оорулошуп кеткенде эң биринчи қайсы башка органды жабыркаганын айтып берейин Бұл бөйрөк силер кантип билесиңер эч кандай билбейсиңер себеби дегенде бөйрөк бул немой орган деп коет эч кандай симптомун көргөзбөйт эч оорубайт силерди сарсанаа кылбайт бир замат эле бөйрөк иштебей өзүңүз шишип денеңиз кытышып жакшы заара кылбайсыз аз заара кыласыз дагы анан денеңиз же болбосо көзүңүздүн алды биринчиден ошо бетинен башталган шишик пайда болуп баштайт көбүнчө эрте менен бөйрөк деген абдан назик болгон орган мисалы үчүн бөйрөктө бир жарым миллион бир бөйрөктө нефрондор бар ал эми эки бөйрөктө үч миллион чамасы менен деп коелу бирок эгер бирөөсү жабыркаса бир нефрон демек башка нейфрондордун баары жабыркайт дегенди түшүндүрөт ошондуктан сиз эмнени түшүнөсүңөр врачтардан дарыгерлерден көп угуп каласыздар креатиниңиз өтө бийик болуп калыптыр сиз срочно гемодиализге барышыңыз керек дегенде сиз албетте шок болосуз мен деген больницага келгем жакшына эле өзүм басып жүрөм өзүмдү тейлеп жүрөм а силер болсо диализге деп атасыңар деген суроо пайда болот ошондуктан ә, диабет менен ооруган ә, жарандарга айткым келет сөзсүз түрдө кан ә, шекериңерди контролго алгыла убагында дарылана баштаңыздар жана сиздер унутпашыңыздар керек бул қан диабетинин дарылоо ә, методу өмүр бою болот жана сиз өмүр бою каныңызда сахардын уровени канча экенин ар дайым контролго алып жүрүшүңүздөр керек себеби дегенде башка органдарды чекесинен баштап буза баштайт бул деген системный как системное заболевание деп қойот демек башка органдарды дагы жабыркатат ал эми эң биринчи бузулган орган бул албетте бөйрөк болуп эсептелинет бунун аягы бул креатининдин көтөрүлүшү бул кандай түшүнсөк болот ошо бөйрөктүн функциясы бул чыпкалап турат керектүү нерсени өзүнө алып калат калганын организмден чыгарып заара катары чыгарып турат билесиздер ал эми ошол функциясы баягы чыпкалаган функциясы жоголуп кетет дагы организмде ошо жидкость анан креатинин дегендердин баары кармалып өзүңүздөр шишип кытышып креатиниңиз көбөйөт деген терминди уксаңыздар чоочуланбай түшүнүп каласыздар баарыңыздарга ден соолук өздөрүңүздүн бөйрөгңүздөрдү сактаңыздар жана өзүңүздөрдүн кандай гана ооруларыңыз болбосун убакты менен дарыгерге кайрылып жана сөзсүз түрдө дарыланыңыздар сак саламатта болуңуздар